Şeyni fraksiyası Ömür Zakov. Umat Törega, Kırgız'da bir jakşı söz var da. Bir üydün jarığı bir üyge tiybeyt depçi. Muna bir kança günden beri malumat karajat bulaktarın oku atabız, o şaarında taza su jok depçi. Aytıp atışat, birok jıyıntık jok. El arasın abdan jaman bir malumat tarkap atat. O şaarına akça bölüngön 5,5 milyon dolar. Azia Önüktürü Bankı'ndan 5 yıl murun. Бирок гострой менен мэрия талашып, мен өткөрөм тендерди, мен өткөрөм деп, мына бүгүнкү чейин суу тазасы жок депчи. Алмаз Акунжанович, ушул боюнча иш сапар менен өкмөттөн бир жумуш топ барып, ошо элге түшүндүрүү жүргүзүп келиш керек. Кеч абдан жаман мына окуя болду. 21 майда Ош шаарында бул экинчи Кыргызстан борбору деген статус бар. Чоң бир жакшы спорттук иш-чара өттү. Азиянын чемпионаты өттү. Кыргыздын тарыхы спорту боюнча Alıştın belbo güreş boyunca bir kança memleket geldi. Bir kança meymandar, bir kança öküldür geldi. O şarı tarihi bayırkı şarı deyiz. Bardan gösterdik biz bayırkı şarı gandayken içi. Buna coğrudağı malıma tura tura mesi bar düşünürüz gerek. Emine sebepten şunca yıldan beri taza su boyunca tenler ötken yok. Haberdin ökülçülüğü Bişkek şarında var. Ratifikasiya bolup dur bu lakça. Айерде чечилбесе чечиш керек да, барыш керек да, аракет кылыш керек да. Таза суу жок, таза суу жок. Мына ойлосоңуздар, көп кабаттуу үйдө кандай адамдар жашайт? Аксакалдар бар, көп балалуу үй бүлө бар. Кезек-кезек таза сууга турушат. Мына Ош шаардын мэри менен сүйлөшсөм, 20 суу ташыгыч иштеп атат дейт. Ош шаардын мэриясы, айылдык кеңештер иштеп атат ал жакта, аймактык кеңештер төрагалары, квартал комитеттер. Бирок 20 суу ташыгыч жетпейт экен да. 500 миңден ашык, 1,5 миллион адам жашайт ал жакта Ош шаарында. Анан суу жок болсо эмне? Мына жаман ар Алшыкун. Эгерде таза жок болсо ар кандай жаман оорулар кесип эти пайда болот. Ошон үчүн мен суранып кеттим, урматтуу төрага ушуну өзүңүз бир көзөмөлгө алып койсоңуз. Рахмат. Текшерүү протоколу башына берилсин.